Бүгүнкү күнү парламентке билимдүүлөр келиш керек. Кимдин билими бар, жогорку окуу жайдын билими бар. Биз бүгүн көрдүк, билими жок, диплом сатып алгандар парламентке келип туруп, натыйжасы жок кнопка баскычтар болуп калган. Мен болсо өзүм жөнүндө айтып кетсем, мен деген аспирантмын, политический социология боюнча аспирантмын. Ошондуктан бүгүнкү күнү биз тандашыбыз керек, тандоону чыгарышыбыз керек. Билими бар, ошол билимин эл жакка иштетеби деген ой менен тандашыбыз керек. Жөн эле акчага сатып алынгандар эмес, акчага сатып алган дипломдор эмес, акчага жашагандар, акчаны аста койгондорго эмес. Биз бүгүн билимдүү элдерди шайлашыбыз керек.